чакырса бар. Бизге жеткен маалымат боюнча ушул жаңылык коомчулукка чыгып кеткенден кийин сиз төрага Жумабековго кирип, ошол 30 000 долларды мен эле берейин, ишти жаап коелу деп айткан экенсиз да? Жок, андай болгон эмес. Мындай болгон. Мени төрага чакырды. 3-күн болчу. Мен бардым. Төрага менен жолугуп, анан ошол жерден Дастанбек Касыпбекович айтты. Аскарбаевич, ушундай маселе болуптур. Сиз биле белеңиз деп. Жок, билбейт экенмин. Мен сизден уктум дедим. Андан кийин биз органдарга тапшырып беребиз деди. АКС-ке. Туура болот. Себеби дегенде карап чыгыш керек. Ким күнөөлүү болсо, жоопкерчиликти мойнуна тартыш керек, мойнуна илиш керек. Керек болсо камалыш керек деген сөздөр болду. Андан кийин келип мен өзүм жетекчиме билдирдим. Андан кийин ошол күнү кечиндеси мен генералдык прокуратурага телефон чалып, мен адегенде Сапар Жумакадыровичке айттым. Ушундай маселе болуптур деп. Андан кийин Индира Распаева менен ошол күнү сүйлөшкөм телефондон. Арыз беребиз деп. Ошол кечке чейин чогулуш болду.